Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман таңыңыздар менен! Ызгарды суук уланууда. Ош шаарында азыр -6 градусту көрсөтүп жатат эртең саат 9да. Ушул Hyundai Solaris сатылууда, 2012 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, бензин, коробка механика. Баасын башында айта кетейин, 450 000 сом, нак акчага сатылат. Унаа Ош шаарында болот. Аркасынан парктроник датчиктери бар. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы абалда, окшош туманниктери бар. Лампочкалары бардыгы тең LED, туманниктерде дагы. Сигнализация да бар. Комплектация да жакшы. Төрт айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, айнектердин блокировкаларынын баскычы бар. Мультируль. Отургучтардын жылуутусу эки позицияда бар. Кондиционер, коробка 5 ступка. Отургучтары өзү велюр. Мындай чехолдор кадалган. Багажный отсек жагы мындай текчеси бар. Так, мындай поликтери да бар экен, коврик резиновый, анан запаска дагы бар. Бул жакта азыр запчастар турат экен, ушуга жылдырбай эле койдук. Башка унаанын запчастары бар экен. Парктроник датчиктери. Моторный отсек жакта көрсөтүп коелу. Лонжерондору бүтүн. Так, бул жагы да бүтүн. Чашкалары дагы заводской герметиктеринде. Теплоизоляциясы бар мотордун. Ушундай көрүнүштө. Мындай, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын көрсөттүк, баасын айта кеттик. Эми ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Толук маалыматты өзүңүздөр телефон чалып сурап билип алсаңыздар болот. 0502 11 11 86. Машина Kg каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыс болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.